Менин ысмым Марат. Мен кой кайтарам. Менин итим бар. Анын аты Актөш. Ал кой айдаганга жардам берет. Койлорду бийик тоолорго кайтарам. Түшкө маал койлорду ылдый айдап түшүп, суугарам. Жумушум оор болсо да, мага жагат. Менин атым Улук. Мен сүрөтчүмүн. Сүрөттөрүмдө табигатты чагылдырам. Кээде сүрөт көргөзмөлөрүн уюштурам. Жумушум мага абдан жагат. Менин эмгектеримди билген адамдар мени урматташат. Кийинчерээк менин колумдан жаралган сүрөттөр сүрөт музейинен орун алат деп ойлойм. Менин ысмым Мурат. Мен Бишкек шаарындагы курулуш фирмасында куруучу болуп иштейм. Жумушубуз күн сайын эртең менен саат 9:00дө башталып, кечки саат 8де бүтөт. Биз бийик кабаттуу үйлөрдү, мектептерди, бала бакчаларды курабыз. Жумушум мага ар дайым рахат тартуулайт. Дем алыш күндөрү үй бүлөм менен бакчада пикник уюштурганды жакшы көрөм. Менин атым Али. Мен аткаруучумун. Сахнада ар түрдүү ролдорду ойноп, образдарды жаратам. Кээде карыялардын ролун аткарсам, айрым учурда терс каармандардын ролун аткарууга туура келет. Адамдар театрга эс алуу үчүн, жан дүйнөсүн байытуу үчүн келишет. Ошондуктан өзүмдүн кесибимди эң керектүү кесип деп ишенем. Менин атым Нурбек. Мен бала кезден бери учкуч болом деп үмүттөнчүмүн. Азыр учкучмун. Менин жумушум абдан кызыктуу. Биз чет өлкөлөргө саякаттагысы келген адамдарды ар кайсы өлкөлөргө жеткиребиз жана алардын ыраазычылыгын алабыз.